Бүткүл ааламдын жаратуучусу Алла Таалага чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын туугандарына жана сахабаларына саламдар жана салаваттар болсун. О Аллахым, сен ырайымдуусуң, мээримдүүсүң, жаратуучусуң, берекелүүсүң, улуулуктун жана айкөлдүктүн ээсисиң. Э Раббим Алла, о Аллахым, жакшылыктын жана жамандыктын адаштыр адамдарды. О Аллахым, дарттууларга даба, ооруларга шыпа бер. О Аллахым, сапарда жүргөн адамдардын сапарын бейката кыл. О Аллахым, алыста жүргөн балдар кыздарыбыздын өмүрлөрүнө барака, иштерине ырбааж бер. О Аллахым, биздин пайгамбар көрсөткөн туура жол менен жашоону насип кыл. О Аллахым, бизге бул дүйнөнүн жакшылыктарын көрсөтүп, акыреттин жакшылыктарын насип кыл. Эй Раббим Алла, бизге бейиштин эшиктерин ачып, тозоктун эшиктерин жап. О Аллахым, пенделердин жүрөктөрүн ыйманга толтуруп, өздөрүн тобо кылуучулардан кыл. О Аллахым, биздин билип билбей кетирген чоң кичине күнөөлөрүбүздү кечир. О Аллахым, бизге диний илим, таза ырыскы, ден соолук, өмүр бер. О Аллахым, ыйман берекеси менен элибизди ынтымак бер. О Раббим Алла, ыймандуулардын санын көбөйтүп, ысырапкорчулугубузду кечир. О Аллахым, биздин ашкере жана купуя кылган күнөөлөрүбүздү кечир. О Аллахым, биздин билип туруп жана билбей туруп жасаган чоң кичине күнөөлөрүбүздү кечир. О Аллахым, элибизди бөлүп жарылуудан сакта. Э Раббим Алла, жаштарыбыздын өсүүсүнө жардам бер. Балдарыбыздын, кыздарыбыздын ыймандуу, билимдүү кылууга жардам бер. Бизге бак таалайдын эшиктерин ачып, биздин жамандыктарыбызды кечир. О Аллахым, алакан жайып турган жамааттын күнөөлөрүн кечир. О Аллахым, элибизди, жерибизди, эли журтубуздун өсүп өнүгүүсүнө жардам бер, насип кыл. Омин. Ушу элибизди сакта, жерибизди сакта, көптү сакта, көп катары сакта, коно коңшуну сакта, бала чаканы сакта, тууган урукту сакта, эли журтубузду сакта. Омин. Аллаху акбар. Биз үй бүлөбүз менен ушу Алланын жолу менен умра сапарына барып келдик үй бүлөбүз менен. Ушу кайнатабыз дагы ажыга барып келди эле, ушул кайнатабыздын да изин, жолун басып, ажы неме ажыга барып келдик. Эми ошол ажыбыз дагы, сапарыбыз байсалдуу болсун ушу бала чакабыз менен, эли журтубуз менен. Анан мына дагы ушу быйыл жаңырган жылыбыз дагы, коён жылы дагы жакшылыктын жылы болсун, токчулуктун, молчулуктун. Биз ошол сапарда жүрүп жасаган ушу ибадаттарыбыз, беш убакыт намаздарыбыз ошо Алланын жолунда дайым жакшылыктарда болсун. Ушу Кыргызстаныбыздагы токчулук, молчулук, тынччылык, аманчылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Күйүп жанган жүрөктөн ыйман жолго үйрөткөн, акыйкатты сүйлөткөн пайгамбар Расулулла, туура жолду баштадың, артка кадам баспадың, Алланы айтып мактадың, Мухаммед Расулулла. Аллаху Алла, өмүрүм сенде Алла, Аллаху Алла, ла илаха иллалла, Аллаху Алла, мээримиң чексиз Алла, Аллаху Алла, Раббим Алла. Саламым сага, я Расулалла, жүзүң бурмага, я Расулалла, тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулалла. Саламым сага, я Расулалла, жүзүң бур мага, я Расулалла. Тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулалла. Сен жөнүндө угам кеп, жалбарамын Кудай деп, бакыт изин көргөзгөн сен улуусуң, Мухаммед. Ак жолуңду бузам деп жылынганга ызам көп, ойлоп жатып өзүңдү түш көрөйүн, Мухаммед. Аллаху Алла, өмүрүм сенде, Алла, Аллаху Алла, ля илаха иллалла. Аллаху Алла, мээримиң чексиз, Алла, Аллаху Алла, Раббим Алла. Саламым сага, я Расулалла, жүзүң бур мага, я Расулалла. Тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулалла. Саламым сага, я Расулалла, жүзүң бур мага, я Расулалла. Тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулалла. Аллаху Алла, өмүрүм сенде, Алла, Аллаху Алла, ля илаха иллалла. Саламатсыздарбы, Нурмамат ака, атаңыздар барып келген ажы сапарына барып келдиңиздер. Сапарыңыздар байсалдуу болсун, эжем экөөңүздөр тең карыңыздар. Жүзгө чыгыңыздар, атаңыздар барган жерди басып келдиңиздер. Атаңызды аябай сыйлап, батасын алган экенсиз, ошол бата кабыл болуп, сиз дагы атаңыздын жолун жолдоп, ажы сапарына барып келдиңиз. Ажы сапарыңыздар кабыл болсун. Рахмат. Эже. Рахмат, рахмат, өзүңүздөргө дагы. Эми ушу биз ажыга барып келгенден кийин бата беришибиз керек экен. Ушу каалаган максатыңарга жеткиле, тилеген тилегиңерге жеткиле, кайда жүрсөңөр аман болуп, пешенеси ачылган берекелүү адамдардан болгула, ийлүү ийкемдүү болгула, сүйүнүп сүйкүмдүү болгула, жүрөгүңөргө ыйман орносун, жолуңарда тоскоол болбосун, Алла Таала өзү колдосун. Амин. Чоң рахмат, Салайдин, Улкан, силерге дагы умрага барууга насип кылсын. Умраңыздар кабыл болсун, жүзгө чыгып жегениңиздер жүзүм болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, Кыргызстанымда жакшы ийгиликтер, токчулук, молчулук болсун.